Ассалому алейкум, урматтуу фермерлер! Азыркы учурда күздүк топуракты даярдоодо бериле турчу эң негизги макроэлементтердин бири бул калий. Өзүңөр көрүп тургандай, бул Россиянын Уралхим компаниясынан келген калийлери гранулдук формада. Сөзсүз түрдө баардыгыбыз эле билебиз, берип да жүрөбүз. Аммофос, ал жерде бир гана фосфор бар, билесиздер, азот, фосфор бар. Ошону менен айкалыштырып калийди берүүдө бул комплекстүү бир азыктандыруу болуп эсептелинет. Себеби калий фосфор сыяктуу эле узун мөөнөттө эрүүчү, узун мөөнөттө өсүмдүктү азыктандыруучу абалга келе турган элемент болуп эсептелинет. 1 гектарга орточо эсеп менен 50 килограммдан максималдуу 100 килограммга чейин кошулат. Бул калий элементин сиздер өсүмдүктүн баардык түрүнө сөзсүз түрдө колдонушуңар керек, себеби бул түшүмдүн көлөмү менен эле бирге сапатын да жакшыртууга түрткү берет. Бул азык сиздер Кыргызстандын баардык аймактарынан Байдыйкан агромаркеттеринен таба аласыздар.